Кошо алмаз Өзгөндөн келген Байыш балбанга Азыр балбан мына 100 доллар салымы берип атат. Астыда минген ат Океан. Алай районунан келген по кличке Океан деген ат менен Ниязов Байыш балбан 100 доллар салым салып. Аллаху акбар, оматыңды берсин, балбан. Салам алейкум, туугандар. Мына ак той берип атат, абдан жакшы болуп атат. Нурбек. Нурбек, тоюң тойго улансын, үйүң ар даим тойлор болсун, жакшылыктар болсун, амин. Баракелде. Баракелде, Байыш балбан 100 доллар салым салды. Алайдан келген Океан деген Мелис ағамыздың Океан деген аты менен 100 долларга салым. Рахман Эрматовичтин 19-салымы Ош областынан келген Мирлан агасы койгон Токулу атты Лейлек району Айдика айылынан Адыл Палуан. Адыл Палуан, кол чаап коштойбуз. Адыл Палуан, Адыл Палуан, бир токулу ат сенин салымың, үстү 1000 сом, астыдагы минген ат. Куланбек аканын Генерал деген ат, Жалал. Астыда минген ат Жалал Абад областы, Базар Коргон району, Курманбек инимдин по кличка Генерал, Генерал деген ат менен бир ушу генералдай болгон токул атка салып кетти. Баракелде, Адыл балбан, мынакей Адыл, үстүндөгү акчасы токул атты машинадан аласыңар ошол квитанция менен. Баракелде, баракелде, Айбикенин палбаны Адыл палбан Жалал Абадтан келген Базар Коргондон Курманбек инимдин Генерал деген аты менен бир токул ат 2000 сомго салып кетти. Өмүрүң берсин, Адыл палбан. Азыраак көмүк болду, баягы көмүк болду, а? Улас. Улас. О, улактап келгиле, палбандар, улакты алмаштырабыз, анан акырын саябыз. Свеж улак таштайбыз. Баракелде, баракелде. Ош областы, Өзгөн районунун палбаны, Кыргызстандын атактуу баатыры Ниязов Манас палбан. Манас палбан минген ат Сүлүктүү шаары, Султан Ажынын по кличка Звезда, Жылдыз деген аты менен Манас палбан бир квартир көмүр 2000 сом салым салды. Бериңиздер салымны. Квартир ким бере турган болгон салымы? Улакты алып келсин, улакты. Көмүрдү салымдан аласыңар. Улакты алып келсин. Керек, керек, улак бери алып келгиле, улакты мен айтып атам. Көмүрдү, эме, Каташ, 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 Манас палбан, бир квартир көмүр 20 000 сомдук салым. Конокторду, Каташ, жакшылап карап туруп, өзүң узатасың. Кана, амин. Аллах Таала палбандардын баарына оматын берсин. Ош областынан да мына 500, 600 километрден палбандарыбыз келип отурат. Манасжан, кыргыздын сыйлыгы болгун, кыргыздын дагы баатыры боло бергин. Билегиңде күч кетпесин. Дүйнө жүзүнө айланып, кыргыздын көк бөрүсүн дүйнөгө таанытып бер. Аллаху акбар. Баракалла. Сүлүктүдө Султан Ажынын Звезда деген аты менен Манас палбан. Жогорку маарыга чейин улакты алып келгиле, пасакада.